Кутмандуу кечиңиздер менен, айымдар, мырзалар, Тамашоо Лигасынын жалпы көрөрмандары. Тамашоо 6-чы сезонунун кышкы фестивалына 2-чи күндө жолуштурабыз. Саламатсыздарбы? Кышкы фестивалыбыз өзгөчө, мынакей жаңы сезон менен биргеликте жаңы муун дагы чыгып жатат, Кудай буйрса. Анда эмесе бүгүнкү кышкы фестивалдын 2-чи күнүн ачык деп жарыялайбыз. Кече күнү спорт ордосунда мыкты делген 22 команда атсалышса, бүгүнкү күнү 23 команда атсалышмакчы. Ошондуктан бүгүн ойной турган командаларды кол чабылар астында тосалмакчы. Бардык командалар, ойной турган бүгүнкү командалар сахнада. Дагы бир командабыз бар, албетте Калыстар тобу командасы. Танышалы. Калыстар тобунун төрагасы, режиссер майкебиз Рысбек Жабиров. Стилист, дизайнер, эч качан кечикпейт Замира Молдошова. Эң эрте келди бүгүнчү. Урматтуулар, улантабыз. Калыстар тобунда 2-чи жолу отуруп жатат патриот байкебиз, Кыргызстандын сыймыгы, бир гана Кыргызстанда эмес, Чечен мамлекетинде эң күчтүү адам деген наамдын ээси Нурлан Алишеров. Таш чайнар. Колчолор сизге байке. Булантабыз. Калыстар тобунда бүгүн тушоосу кесилет. Кийинки Калыстар тобунун мүчөсүнүн патриот мырза. Өзү жаш болгонуна карабастан эң мыкты режиссерлордун бири. Салам Нью-Йорк аттуу кинотасмасынын режиссеру Руслан Акун. Музыканы уктуңуз да? Бөлсө. Экинчи сериясына колдонсоңуз болот. Улантабыз. Супер KG порталынын директору Бактыгүл Сокушова. Салам Нью-Йорк кайрадан эле. Кинотасмасынын жашоосунан алынган кайсыл бир жерлери жана балким идиш аяк жууган жерлери иши кылып, эң мыкты юрист Кыргызстанда гана эмес, керек болсо өзгөндө дагы Жомарт Жолдошев. Арманзар бандиты. Кийинки Калыстар тобун өзгөчө тааныштырбасак болбойт. Таарынып калат урматтуулар, бою өспөй калат. Кыргызстан футбол курама командасынын капитаны, үйүндө 3 тобу бар Азамат Байматов. Кичине болсо бийлеп жүрмөк Азамат азыр. Таш Жайнар байке менен. Урматтуулар, улантабыз. Тамашоо Лигасынын башкы редактору Арслан Ибрагимов. Тил редактору Нурзат Токтосунова. Дагы бир албетте ардак конокторубуз бар, урматтуулар. Тамашоо Лигасына ар дайым чакырып келебиз бөбөктөрүбүздү. Кечеги күнү дагы ардак конок болуп келишкен. Тамашоо Лигасына ардак коноктор Сокулук балдар үйүнөн келген бөбөктөрүбүз бар. Кол чабылар, урматтуулар. Саламатсыңарбы жигиттер? Кош келиңиздер. Бардык командалар, сиздерге, баарыңыздарга ийгилик. Бүгүнкү оюнда албетте кыска формат жана толук формат аттуу эки форматта командалар чыкмакчы. Кыска форматта албетте баштамакчыбыз. Айта кетчү нерсе, кыска форматта командалар көбү алгач
birinci жолу сахнага чыккандар бар, ошондуктан тушоолору кесилип жатат, сахнанын үстүндө буйурса кыска форматта командалар. Ошондуктан бир сураныч, баарыбыз ар бир кыска форматта чыккан командаларды өзгөчө колдойлу, тамашалары күлкүлүү болбосо дагы күлүп туралар батандар. Аны эмесе кыска форматта командаларга кол чабылар, тосолалы. Айымда жана мырзалар, алдыңыздарда 51-чи мектептен келген Weekend командасы. Кыргызстан таможный союзга кирсе, Кытайдан товар келбесе, дордойдо эмне сатылат? Контейнери, контейнери, оптом и в розницу! Азыркы заманбап көз ачыктар көчөлөрдө кантип иштетет? Анда классики агет, WhatsApp'ta унутуп калган пароль логиндерди тапырым. Айылдык бала наушник угаткан кези. Айоу, ака, вот вам два колпака, чтоб наверняка больше... Ал эми көрөбүз чынында эле кайсыларды угатат. Чоң рахмат! Алдыңыздарда Нур Алпарышлар мектебинен Асыл Кеч команда. Достор, үйбүрөдө болгон көрүнүш. Суу акмак, кес азыш эмне кылар деп. Жүрөт деп так тентип саат. Жаным, мен келдим. Болду, мен кетчиги баттым. Кесиң эмне келин куй башмасу, тойго шашатам. Кыздар, келели 23 февраль мырзалардын майрамын 30 февральга которуп салабыз. Гөлөй. Кыздар кайда 30? 30 февраль жок да. А жок болсо жок да, ошол боюнча жок болот да. Көңүл бургандарсың чоң. Саламатсыздар, кутмандуу кечиңиздер менен. Алдыңарда Елки-палк командасы. Көңүр билет бош келишиңер, бизде жаштар сүйлөсүн аттуу теледолбоор бар. Көрөбүз эгерде бомуштор сүйлөсүн болсо кандай болмок? Саламатсыздар, урматтуу туугандар, сиз кайрадан бомуждар сүйлөсүн телеберсин көрүп жатасыздар. Жана ошондой эле бүгүнкү биздин коногубуз Кыргыз Республикасына мусор сиңген бомуж байкөз, бир сом берчи байкөз тосуп алалы. Саламатсызбы? Салам алейкум. Сиз ушул Кыргызстандын эң бай бомуж экенсиз. Сиз ушунчалык деңгээлге кайсыл жерде окуп, иштеп жетиштиңиз? А, мен деген эң эле алгачкы жолу БГУ университетинде окугам. Жана Бишкек гуманитарлык? Жок, ал эмес. Бомуштардын главный университетинде окугам. Ал мен ал жактан Америкага 5 жылга тажрыйба таптоого жөнөтүшкөн. Аякта деген мен атактуу Оксфорд, Кембридж деген сыяктуу окуу жайлардын таштандыларында жашап келдим. Аякка барган киши абдан семирип келет экен. Мен да ошо абдан семирип келдим. Абдан жакшы жаңылыктар менен келиптирсиз. Сизге суроо бергим келип жатат. Эгерде сиз 1 миллион доллар табалсаңыз эмне кылат элеңиз? Анда мен бир чоң бакалашка чыгарган завод курмакмын. Анан бакалашкалардын баарын тең шарга чечип өзүм бирден терип чыкмакмын. Абдан жакшы жооп болду. Сиз ушу Кыргызстанга келгенде кандай жаңылыктар болуп жатат? Америкадан келгенге байланыштуу баардык бомуштардын баарын чогултуп түлөп өткөзүп коёюн деп аткан. Майыңызга чоң рахмат. Бир сом берчи байкөз болду. Чоң рахмат. Ассалому алейкум достор. Алыңардан 19-чу мектептен келген Без Аксент командасы. Аянтта көйлө тараза болуп кетти, эми көрөбүз таразада болгон окуя. Опа, бош кетти, аякта тараза бар экен, таразы ачып бийлүү. Келе болду таразы ачып. Эмне үчүн? Келе болду таразы ачып бийлүү. Канча келди? 45 килограмм азам. О, нормально экен. О, 60 килограмм алды. Экинчи бутум коеюнбу? Кой. Түш ай сындырасың ай. Сен мына таш керек. 120 килограмм. Чоң рахмат. Кандайсыңар достор? КГУ-дан ИИП коллежден келген тентектер командасы. Негизи биз тентектер эмеспиз, бирок сахнада бир тентек бар. Ал Алырбек Баке. Ар кайсы өлкөдө сотканын кыздар ар кандай зарядтайт экен. Мисал үчүн Москвада. Алло, зайчик, привет, как дела? Отлично. Подожди, я сейчас зарядку поставлю, а? Ушул эле көрүш Кыргызстанда. Алло, жаным, кандайсың? Жакшы, өзүң? И токтой турчу, зарядка өчүп атат.
İyi canım söyle. Ağasını görüp inisi özet. Ya bayke bayke. Emne? Kaka. Emne kılasın bari uktuvaysın. Normal nelü? Emne normal nelü? Cengem. Mesela ukta dedim. Bar. Eş cevalı. Çiğit tas. Tut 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 tut. Alo canım gelir kvartiran boş. Tamaşasına ya da ne demekçiyiz? Tentekler komandası utrenniklerde arkanda balır bayramların cana mini mitinglerde alıp arabız. Balanız telefon Ermek Baykay'dan sıra alınızlar. Çok rahat. Assalamu alaikum kırgız elim. Silerin alınarda Uluttuk Kompüterdik Gimnaziyadan gelgen Apple komandası. Mlandin kançımçık, üçtük üçü parkan kezi. Gelesu, tüştük bir akta. Özün gelesu, aeroport bir akta. Çok rahmat. Bans Beach. Salam aslar, sizlerin alınızlarda Kant şaharından gelgen Aziyalık Medicinalık İnstitutunan Azmi komandası. Come on! Barız bilgendeyle hazır Soçi'de olimpiada olup jatat. Anda emese görüz Kırgızstanız olimpiadada. Mına Kırgızstan da gelip kaldı. Salamansız bı, siz kaysı sport boyunca geldiniz? Ben deputatım deyaka. Siz kaysı sport boyunca geldiniz? Sport? Ben deputatım jardamçısı geçip olsun. A sportsmenin erkana? Mına sportsmen. Siz sportsmen siz de? Ова жалгыз мен эле спортсменмин. А мне мынча сумка көп. Машыгып жатам. Бол сумкаларды менен гана алып кир. Доплюсфа эки кино тасмасы ошто тартылса кандай болмок? Жаным, дорогом. Оо жаным. Аз көзүн ачпай деп ий ачыр. Вау! Мен жаш көргөн чай кандай? Бардыгы сен үчүн жаным. Ана месе мен ден сага белек жаным. Оо! Ош тамсасы! Ал эч нерсе эмес жаным, ичин ачып көрсөң. Оо! Куйрук май! Ана месе экинчи белегин келип отур жаным. Аа! Өзгөн ашы! Кел жейли. Жей. Сүйүмдү сезди. Is all that you've given me. Gel canım vurun dışa. Gel. Come on. Urmatlı dostlar. Başka komandalar gülkümüşte olsa da bizim komanda en tatlı. Çok rahmat. Kolçalar, kısa formatta komandalar, katıra kolçalar matanlar. Ertem bürsünü bunlar da atolu formatta oynayıp buyursa. Bunların da görmandarı toptalot, kuday bürsa bardığına iyilik kalamakçız. Rastlıktı Koğumduk birinci kanalına bildiririz. Koğumduk birinci kanal ardayım birinci. Şoro kampanyası. Şoro bul güç kuat. Sandviç toybos, cevi koyuş bulbos, çün tüngdü oybos. Yana şunda ile bir bol partiyasına rahatçılık bildiririz. Kırgızstan'ın ellerinin birim digin, cana Kırgız Respublikası'nın bütünlüğün tututat bir bol partiyası. Annemesi toluk format koyutmak için, kalıstar da o ayda geçinirse, kıska formattağı da komandır belkim cevap kalsa, alar dağı namdın içinde, belkim mıhtıların oşol cerden adetan da sanızır bod. Toluk formatta komanda kurama. Команда бизде фестивалдарда уруксат берилет. 2 же 3 команда биригип туруп бир команда болуп чыгышат. Азыр болсо 2 курама команда биригип бир команда болуп чыгышат. Толук форматта сахнада Евраж жана Элестет командалары. Bu geç izlerimin çalpı Kırgız elim assalamu aleyküm. Hey hey. Hem ne geçsem başta atasın. Hey ant kendi bize mi? Neli?
экстравагантный командабыз. Ой, ал эмне? Ал сөз. Анда биз уникалдуу командабыз. Ал чемне? Ал экинчи сөз. Эй, биз башташ керек, бизде ырчы бар. Кайсы ырчы? Омар. Ар бир күн, ар бир түн, ар согушу жүрөктүн айтып берет мен өзүм. Senin suratın. Kazaşık, kazaşık. Oy, oy, oy. Makul, sizler de ırçı olsun. Bizde de ırçı var. Fransız ırçısı, kızların cürekinden oran alıgan Stromae. Getirdin, söz ayıtı koymuşsun. Papa Ute. Oh, Эй, бизде көмүр патышасы Нурлан Мотуев бар. Кечирес, кечирес. Бизде чыныгы Нурлан Мотуев бар. Эй, тиш, бергенче эле. Эй, эмне эле отасың азыр үлгөк? Дарланба, башым жулган эле. Эй, жооп берсең эй. Мотуев ким экен мына? Элчесе, эл. Аксин, аксин. Эш бечбей, тез чечет. Даярсыз бы? Давай. Даярсыз бы? Нога, не давай. Нурлан Мотуев кандай көмүр сатат? Кара. Кечир. Нурлан Мотуевтин кача аялы бар? Бир, эки, үч, төрт, беш. Тамаша, өкөм мен негизи аялымды. Үчөө для хаха эле мындай эле туфта эле да, мындай эле жүргөм алар менчи. Бирөө арендада да. Нурлан Мотуевтин эң биринчи үйрөнгөн тамгасы. Тура, тура. Кыргызстанда канча партия бар? 20, 30, 40, 60, 50. Тамаша, айтып отпаймы? 20-сы нормальный иште, калганы для хахале, туфтале депчи. Эми акын суроо, ким чыныгы Нурлан Мотуев? Бергесиңе, сен Нурлан Мотуев болбойм, Мотуев Нурлан болгон элдер Нурлан Мотуевтер болгон макулбу? Выза, да? Тихо, тихо. Камес Везука. Везука. Нурлан байке, мына кышкы фестиваль биздин оюңузду ачып берип койбойсузбу? Бүгүн жана көмүр фестиваль э. Жана мындай сценарий кандай бүгүн? Для хаха эмеспи? Жок. Туфта эмес э? Жок. Калыстар тоң купулуна толо бүгүн э. Буюрса. Урматтуу достор, сиздер үчүн Мотуш би ансамбль тосоңуздар. Урматтуулар, келгенлерибизге күрөш жаныбарлардан музыкант жашы үйрөткөн. Ошондуктан жаныбарлар музыка сабагында. Так, доска чыгат, эшек. Эшек тур. Эшек, сен мага нотаны айт бер. А деген нота эмес, до. А деген нота эмес, до. До. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Достор, элестетиңиздер, жеңелер тойдун башында. Çengeler toydun ortosunda. Çengeler toydun ayağında. Çengeler toydun ertesi günü. Başım başıma. Dar dar dar. Dostlar, elestet görünüzler ayağı ile gedey bakçor. Uramı tayne utasın. Utasın ay korkma. Тайня, алар, шорты кийип алып турган мен эмне ишим жок? Шын, шорты керек сага. Тайня, менде бир эле боксинг перчатка бар экен го, Тайня. Ме, ора колуңа жакшылап. Тайня, оозума капач. Капа? Менин мыякта протезим бар болчу, кийип ал балам. Достор, ушул оюнга биз Алмазбек Шаршенович Атамбаевди чогултуп алдык. Эми монда даланандар.
Элдин маңайын текшерип алайын дегем, рахмат. Достор, Алам сырлары телеберүүсүнөн Бек Султан деген бир кызыктай байкен билесиңер, э? Ошол Бек Султан байке Алам сырларында. Келиңиз, келиңиз. Саламатсызбы? Привет. Сиздин атыңыз ким болот? Мен атым Бек Султан, бирок интуицияда айтып болот да. Был Бек Султаном, стал Сек Султаном деп. Жакшы экен. Кайсыл кулуз? Ребята, истина остается истиной. Балким мен 1967 жылкымын, балким мен 1895 жылкымын. Аны сурап койсоң, мага энергия келип атат да, сага польза болот. А, жакшы. Мо, залдагы элдер таанып атасызбы? Да я знаю всех, привет! Я во сне видел их. А, жакшы экен. Бул көз ачыктыгыңыз кандай кеча болуп калды эле? Кандай кеча пайда болуп калды? Коллегам бар, ошо айтып берсин, э? Коллега. Коллегасы. Бул түнү уктап атса, түшүнө буну чоң атасы кирип алып, былчы көзүң ач, былчык, былчык. Блин, дурак, ты шутник, блин, айтып эле койсун аны. Аябай жакшы экен. Мына азыр могу шырманын артында ким бар экенин ошону айтып бере аласызбы бизге? Бул шырманын артында бир мындай жылдызы жанган адам турат да. Будан дайыма мындай напор болуп турат экен мындай. Мындай. Эч отурбайт экен. Анан мындай кээде жаны бар кошуп кеткен, кенгуру күлгөндөчү мындай. Мындай. Мындай болуп кеткен да? Жакшы. А, ошо мырзабы же айымбы? Мырза. Мырза, аябай туура таптыңыз. Ушул мырзанын жубайы барбы? Азыр мен эксперимент жөнөтүп коеюн, э? Так, космоско эксперимент жөнөтүп көрсөк мына. Так да мына. Нептун планетасы. А, чолпон жылдыз экен, чолпон жеңе. Аябай туура таптыңыз чолпон жеңени. Эми ушул шырманы ачып сизге көрсөтүп койсоңуз мына. Блин, yes, угадал. Эми акыркы сөзүбүз бул элге кайрылып кетсеңиз. Урматтуу достор, баардыгыңар монтсеңер, пожалуйста. Монтсеңер. Чыт койсоң кел колуңар баарыңар. Сурап атабыз. Блин, азаматсыңар, давайте похлопаем. Урматтуулар, бизди бул жыл бою Алмазбек Шаршенович Атамбаев колдоп келди. Кол чалалар. Кудай колдойт силерди, кудай колдойт. Мен буга абдан ишенем, ишенип келем. Атабай эке, менде мындай суроо да эке. Сочи олимпиадасына бир спортсмен барып путу сынып калды турга эке. Ошо кандай карайсың? Ажап болду. Мен мына Сочиге барганда айткам, баз келер деп. Мындан да жаман көрмөк, мындан дагы. Алмазбек Шашенович, мына биздин тамаша курама командасы Масликовдун Первая Лигасында Тельяттиде ойноп атат да. Ошого бизге колдоо көрсөтүп бере аласызбы? Мен кудай колдоп айтабым. Кудай колдоп айтса айткыла, кабинетиме келип алып чогуу жардам сурайбыз. Алянандар, алтындарым, сасыктарым. Алмазбек Шаршенович, бизде мындай суроодогу эмнеге дайыма эле айландайындарым, сасыктарым? Мен муну акты ак деп айтам, караңды кара деп айтам. Сасыкты албетте сасык деп айтам. Мына моу Бишкектеги мына орустардын баарын антошка деп айтам. А бүгүн мына баардыгы мампочка, томпочка, мумпочка айланайын экен. Ошондуктан айланайындар, кудай колдосун силерди. Кудай колдосун. Эң мыкты команда. Оюңуздун аягында эмне дейт элек? Мынакей бизге звук коюп жаткан диджейдин ноутбугу жок. Ал кредитке алып бизге звук коет да. Келгилечи, биздин звукачты сүйүндүрүп коелу. Алдыңыздарда элестетчү жана Эвраш Атамбаев мырза болду. Чоң рахмат. Атап табалы эле Вандамдын бийи менен бүтүрөбүз достор. Кол чалалар, урматтуулар. Айланайындар. Кол чалалар.
Kuday oldu it kolçu olur bakalım. Göz değmesin. En başkası kuday verirse mıhtı oyuncular çivge de çatsat. Ayta geçirirse en mıhtı komandağa bir bol partiyasından bugün notebook verilmekçi. Ananaydır, yaşlılam. Evraş jana Elestet komandasının razışılığı Atenelevski'ye bizde koldağın görmanlarına ön rejissör Bakıt Kadeyt gelecekteki notebook'una Alga Tamaşov, Alga Evraş, Alga Elestet deyip Evraş jana Elestet komandası. Biz bu sonra razışılıklı NTS telekanalına bildiriz. Bizden ofisyalı medya önüktöşüz. NTS canı televizyonluk tarmak. Tumar Radyosu, ekskluzivde radyo önüktöşüz. Tumar birinci çıkış radyosu. Super Info, mezgilden artta kalbağın. Super KG, malumat, manayşat portalı. Jana şondayla Bulbul, jana Namba KG portallarına razışık bildirmekçüz. Кийинки команда. Tamashow Ligasının birinci sezonunda Uşul Okucay'dan gelgen komanda alğaçkı çempion de taulgan. Sonun komanda kuday bersa kiyinki muundagı mınakey hazır bir komanda olup çıkışmakçı özgöçö kolçolor metosolos Jogorku asker oku jayınan gelgen sahnada Rota komandası. Элестетебиз аскерлерди курсанттардын эволюциясы болсо кандай болот? Asker okuu жайындагы экзаменден бир көрүнүш. О, 5-чи билеттин жоон берип коюшмун. Бул чим батпаттан батпаттан кылып атат. Так, жолдош курсант, сен эмне телефон менен сүйлөшүп жатасың? Эч ким менен сүйлөшкөн жоксуңбу? Точно. Алдыңыздарда Рота командасы болду. Чоң рахмат. Рота командасы өздөрүнүн ыраазычылыгын Кыргыз Республикасынын коргоо министри генерал-майор Өмүрәлиев Талай Бартабасовичке жана ошондой эле тарбия иштери боюнча башчысы полковник Элеманов Эрнис Алдаяровичке, аскер институтунун башчысы полковник Бекболотов Бактыбек Асангалиевичке өздөрүнүн ыраазычылыгын билдирмекчи. Ошондой эле аскер институтунун башкармалыгына жана бардык биздин аскер окуу жайынын окутуучуларына чоң ыраазычылык билдирмекчибиз дейт. Рота командасы. Кийинки команда. Өзгөчө команда. Баткен облусунан келген колчолор менен тазалалы Кызыл Кыя курама командасы. Алдыңыздарда Кызыл Кыя курама командасы. Саламатсыздарбы? Тоту куштардын сүйүүсү. Кандай? Мен сени сүйүп калдым. Той кылабызбы? Кеттикпи? Кеттик. Ушул эле тоту куштар бир нече жылдан кийин балалуу чакалуу болгон кезе. Кандай? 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 Не деди? Ар кайсыл адамдын кытыгысы ар кайсыл жеринде болот экен. Байкайсыз достор. Салам алейкум. Кызык адамдар азыркы. Өзүңөрлү билген Ош базарында болгон окуя. Байкайсыз. Байке, бычак аласызбы? А, жок, кереги жок. Байке, бычак аласызбы? Жок, кереги жок дедим го. Байке, бычак аласызбы? Жок. Байке, бычак аласызбы? Алам, канча дейсин? 1,5 000. Ме. Эй, врачка токтой турсаң. Акчаң кайтарбайсыңбы? Болбосо өзүңө жаман болот. Тапанча алабыз, тапанча, тапанча алабыз. Маршруткада болгон окуя. Байкайсыз. Чоң жигит, айылдан келдиңизби? Ой, кактан бирип алдыңыз э? Шаарлыктар мынчалык суктанып карабайт да. Калайын бе жигит болгон экен. Урматтуу жүргүнчүлөр, өзүңүздөрдөн чоңдорго орун бериңиздер.
Kendisi oturmaz. Balam. O. Aylan geldin be. Kayaktan biri oldunuz. Şarın caştarı oğrum beri bitti ha. Ece siz şarda koşuyorsa? Ova. Kayaktan bildin. Ece oturup atkanda rahmat aytmadınız bu. Bugün kontrolör. Karaz dostlar. Na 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 na. Ay kim bu? Ben kontrolör. Benim şansım şansım. Keliniz bayke keliniz bayke. Tupa doğru uktuvçu bölmege. Şöçünüz bulacak da durat lan. Pakazanen nömer naysanız mı yazsalsam? Men jatka bilem jatka bilem. Aytınız? 0773 34 34 92. Мен сізден телефон номер емес, счетчиктің номерін сұрап жатырмын. А, мен жатқа білем, жатқа білем. 0708 344 345. Фамилияңыз кім? Сіздің фамилияңыз кім? Мадаминов. Мадаминова болады оқшайым. Мен сізден өзіңіздің атыңызды сұрап жатамын. А, Дадибай қыз айтшап-чап, мейлру. Рахмат, жазып алдым, аға рұқсат берсеңіз. Бәке тоқтасаңыз. Оқытушы бөлмеде бір счетчик бар, көріп қойсыз ба? Алдыңыздарда қызық қия. Жоң рахмат. Kızıl Kiya şaharındağı Ekonomika Oquq jana Teknologiya İnstitutunun direktörü Profesör Teknika ilimlerinin doktoru Zulpuyev Abdivali Momunovichke razıçılık bildiremiz. Jaştar komitetinin törögasi Yuldashev Bekbolot Tülübayevichke razıçılık jana Ekonomika Oquq borborunun direktörü Marasulov Atabek Agayevska razıçılık bildiremiz. Jana albette eng başkı razıçılık Atenelerske dep Kızıl Kiya komandası. Ağır gödön kelgen NKB Командасы, тосалалы. Саламатсыңдар бе, зорым бір команда, жоғарғы лигада, НКБ командасы, НКБ командасы, эй! Нұқыра қырғыз шоуды кішкене толса. Құтманды күніңіздер мен, айымдар, мұрзалар, жалпы сайтқан тамар шоу лигасы көрмандар, ассаламу алейкум! Мен саға Шыңғыс хан баласын көрсетіп берейін бе? Көрсетші ана. Әйгілі сау, мұның ұрын әлі көрсетпедің мұны. Тоқты, менде бір тамаш шығып кетті там, мұнайрақ қылсаң. Шыңғыс хан, ғылам ұрыны баласы. Азамат, сен Бірбек Атапековтың че, Тумарым деген ұрын клипін көрдің бәлі? Жоқ, көрген бәсін. Оша, клипі жаған. Клипі жоқ болса, баштадық. I'm calling you with all my goals, my very soul ain't falling. Қанан сәмен күчіктерім, әлесетес, тиш докторда болған оқия. Аз мұны нәркін қалау сен, ағызың ғач. Бұны нәркім не тердір, нәркі тимеді. Әмі, тігі өм көйткім танысын ару? Танысын ару? Бұлдар таң әткен кейін тамашадардың бұл. Сулейман! Нигар қалып! Гүлліғай! Сүмбіл! Керем Сұлтан әйім, Расулығы рапылсыңыз. Дүмбілде... Е Алла Алла, сауыр бірі көр, кішін азырақ ішсі олмақ. Барыз әлі білет бұршыңыз керек, біздің командада ай-яуай, ай-яуай, өттілер тамаша көй жаңап ойнайды. Ошыл тамаша көй жаңапа үйінді неверелері менен отырған кез. Ай, неверелер, келгілі айлан айым. Келгілі ай, неверелерім. Оп, өлімді көрейін, ай. Әміне жатшытасын ары. Осыдан сіз шығарған өріңді көріңіз. Чоң апа? Оу. Чоң атам мен қайынды таныштың сілі? Сенің атаңың пайда олған танышқан сілі. Аааа. Хай, бар кет кілемін не келдің әрі? Аз келін келет, бар жартып бергіл, апаң арға жардам бергіл, әтке жардам бергіл. Ай, чүрқава әрден ән, ай. Чүрқава құлайт әкен. Құлайсын. Құлайсың да өрінді. Келін келді, жаң апа, келін келді. Келін келсін. Құшу, шу, бенде жаң. Мұна, апам, жүгін.
Ay çoğun apa, bu ne lanız ya? Come and get it. Biz oyun ayında Ermek Bey'e ayrılıp ketel dedik öyle. Кинки команда. Өзгөчө команда Нур мектебинен келген Анара эмес командасы. Саламатсыздар, урматтуу достор. Буга чейин тамашоодо балдар кыздарга пародия кылып келген болсо, сиздер үчүн кыздардан балдарга пародия. Агентте таңшкан кызы менен жолукпадым да. Ана! Барсам элеч, прикин, кивитеси каңып кене. Сен постоян неудачник болуп жүрөсүң дей. Аякка башка кыздардын сүрөтүн коюп коюшат экен да, жаман туруш болду. Эй, духуңе түшүрүп атасың я. Азыр белесиң, кыздар картошкадан да көп эй. Ушул картошка ныргытса любой кыздын башына түшөт эй. Кыз үчүн базарды этпейчи. Ушуну айтсаң эй. Кыздарга не керек дегенди түшүнбөйм эй. Единица салып берөбүз, гүл алып берөбүз, киного алып барабыз эй. Ошону айтсаң SMS жазбайсың деп, жазсаң чалбайсың деп куратат да куратат. Айтпай, мастан да мастан эй. Ошолор сулуу болсо куратышмак экен. Айтпай. Эй, балдар эй, эмне эле кыздар, кыздар деп атасыңар эй. Эмне эле кыздар деп атасыңар эй. Мен районума бир бала келиптир да, мындай спортивный кийген, өзүнчө эле тарчок да. Мага секирип атпайбы? Кармап туруп, бетке берип туруп, прайып, сайып туруп, тепкенде туфагым ырылып кетип атпайбы? Опа! Алып туруп карасам эле тайкен баласы экен да. Урбайсың эй достор. 15 жылдан бери көрбөй, тааныбай калыптырмын. Балдар, балдар, театр командаларынын арасында понт болот, жүрбөйсүңөр. Понт? Понт дейсиңби? Биз кыздарбыз да. Биз кызбыз э? Ооба да. Анар эмес командасынын ырасылыгы ата-энелерибизге, Нурзат Токтосунов эжекебизге жана күйөрмандарга билдиребиз. Анара эмес командасы. Кыргыз улуттук университетинен келген Натстан командасы. Кутмандуу кыш убак кечиңиздер менен айымдар жана мырзалар, кышкы фестивалда амандашып жатканыбызга абдан коштуу. Саламатсыңарбы? Анда эмесе баштасак. Армияда кызмат кылып үйүнө келаткан жигит. Анара! Анарчко! Мен Анара эмесмин. Мага бир мен армиядан жаңы эле келдим. Анарасы уктуңбу? Улантабыз, Анна Семенович Кыргызстанга келип, кыргыз маршруткага отуруптур. Байке, айдабайсызбы? Айдаңыз, байке. Жашыл күйсүн айдайбыз. Эмнеле баарыңар чакчайып эле мени карап атасыңар? Эмне карап атасыңар? Байке, алдыңызда ГАИ турат. ГАИ үчүн коркуп эле койла, ГАИнин начальниги Муратбеков. Вообще караватчы, карава дейм, карава психологияң бузула. Мен ушу Кыргызстандын жолду ыктыман ташатты да кишиничи. Ушундай эле түз эле жол менен айдабайсыз байке. Айдоочу, оо, кайра артка айдап коесуң. Макул. Кайра эмнеге артка ортосуң? Эмнеге артка? Улантабыз. Бабановтун аты. Ай, Бабановтун аты ким? Өбүрбек.
Настан командасының разышылы Кыргыз Улуттук Университетинин жаштар комитетинин төрагасы Маат Керимов Бакыт агайыбызга жана охранниктерге, СБшниктерге билдиребиз деп Настан командасы дейт. Каравалта шаарынан келген 31-33 командасы. Karabalta akıllı, talantlı, cigitler boru. Ermek bayke aga dayıl boru. Bizim balar jardamdan, eç uakta kaçpay. Jardam gerek bolgon dorgo öz koldorun sunursa. Akçanardı korotkonga jardam bere biz. Biz. Dişin erdi bekir çulup bere biz. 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 Karabalta. Hey. Dostlar, ma Karabalta'dan geldik. Karabalta'da göp canlıktar. Misal, Kıtaylıklar biz tarafından göp basıp etti. Oo dostlar, Kıtaylar basıp etti. Kocam verdi yaman var. Sonra kletke ayrılgan. Büt Kıtay ol. Bayağıtta hiç kim Karabalta'dan bilmeyit. Ha, Ermek Bay getti. Kocam verdi yaman var. Sonra kletke ayrılgan. Kıtaylar basıp etti. Bol deyem. Dostlar, Süyüşkönder'den yaşasındaki en manili uçur bu albette üylönü toy. Hiç kim bayağıt, bırak üylönü toydun gülankasında operatör 2 yaşlı başkaratı. Trabı, oşal bir son uçurdan bir üzündü. Bir-biriñer qarap süyläşsiñer. Ne dep süyläşeyli? Süyläşör bile, jay süyläşör qovrasıp. Janım, mına uşur toydı ötkez otabız. Uşur toydı ötkezüş üçin 3 kredit aldık. Anı em qanı töleyiz? Deptesetti Rossiya barıp gastarbayter barıp töleyiz mi qalabız em? Gülgülem uşur. Rossiyaga barıp. Gastarbayter bolabız. Em aylansıñer. Rossiyaga barabız. Karabalta'dan bir şarkı rahmat. Кийинки команданы тосалалы Бишкек гуманитардык университетинен келген Смайл командасы. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Достор, бүгүдагы окуган кыздардын арманы Al dille jürüt, bul dille jürüt, bugüda toluk star başkalar kulüt. Men baykuş jürüm, jigit jok jüdüm, çaçım tarayım gözüm boyayım günügö jüdüm. Ey tedi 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 bas tedi. Ey koy turgat sizler, ırdın tempim buzbay. Senin jigitin, menin jigitim, politektin kızları jırgayt bilesin. Meyli gütöyün, dağı çıdayın, bugün işin karab dağı jürüyün. Çıda nasihat, kanca kız girse, şon çokut giret, dege söz bayeli bizde savur kılsan çı. Makul çıdayın, dağı gütöyün, birok, kız ile giret, kız ile giret, çıgıttan kabar jok. Бардыгыбыз жылмаябыз. Смайл командасы Расылдын ата-энелерибизге, Актан байкебизге, Позитив командасына колдоп келген көрмандарыбызга билдиребиз. Бүгүнүн балдарына муа. Смайл командасы бош жүргөн жигиттер албетте БГУга тапшырсаңыздар болот. Смайл командасын кыял орундалат. Кийинки команданы досалалы толук форматта албетте өзгөчө команда эстеп кетсек, бул окуучулар 3-чү класстан баштап курама команда кылып топ-топ чыгышкан, албетте орусча окуган бөбөктөрүбүз азыркы учурда мындай 6-чы сезондо 6-чы класста окуучулар 67-чи орто мектептен келген Тамашарики командасы. Саламатсыздар, тамашоодун көрөрмандар жана урматтуу калыстар тобу. Биз Тамашарики командасы бардык 6 жаштан 13 жашка чейин балдардын атынан чыгабыз. Туура! Биз сабакта эки алсак күндөлүктү үйдө унутуп калабыз. Туура! Биз үйгө конок келсе, колдоруна суу куюп беребиз. Туура! Биз физкультура болсо спортивкабызды костюмдун ичине кийип келебиз. Туура! Биз телевизордун пульту иштебей калса жүгүрүп которуп турабыз. Туура! Биз эжелерибиздин косметикасын технично алып бойнобуз. Туура! Биз деген бири-бирибизди колдоп турушубуз керек. Туура! Анда эмсе кеттик. Кеттик! Көрөбүз достор, кантип кыздар влажный салфетка менен колдонушат. Ah,
Alami erkek baldar kantip vlajlı salfatka meyen koldan uşat. Жакында 3 күндөр күнү өттү. Эми элестеткиле бир-бирин жаман көргөн адамдардын күнү болсо кандай болмок? Байчик, мен сени иттей жаман көрөм, баарынан да жаман көрөм. Рахат, кечирип кой, бирок мен сени кайрадан классикте достордун арасына кошуп койдум. Кандай? Сен мени таштап жатасыңбы? Байчик, биз бири-бирибизди 1-чи класстан бери жаман көрөбүз да. Байчик, сен мени башка чачыма тартпайсыңбы? Башка карга жубайсыңбы? Байчик, мен сенин жоруктарыңды мугалимге айтып барчумун го? De men bolbosom sen terese sindirganingdi direktor bilmek emes. Oşon barın sen unutup kaldın mı? Jok, menin isimde var. Men bul gündördü hiç kaçan unutpayım. Aa, men düşündüm. Sen de başka jaman görgen kızın payda boldu. O, al senden de ötkön sterva. Байчик, анда мен акыркы жолу чачыма тартып койчу. Эх, байчик, байчик, мурун чачымды башкача тартчың. Байкелер жана эркектер, элестеткиле жакын эле Бишкекте жаш балдардын анонимдүү клубу ачылды. Саламатсыздарбы, мен атым Рахат, мен 6-чы класста окуйм. Саламатсыңбы, Рахат. Балдар, мен тажадым. Мени атаным 6-чы жаштан бери сурашат. Сен кимди көбүрөөк жакшы көрөсүң, апаңдыбы же апаңдыбы? Биз алардан сурабайбыз го, силер кимди көбүрөөк жакшы көрөсүңөр? Менеби же мени эжемдиби? Тура. Саламатсыздарбы, мен атым Эрлан, мен 6-чы класста окуйм. Саламатсыңбы, Эрлан. Мен тажадым. Мен ата энем бирөөнүн баласын көрүп калса эле, а, карачы, тигин баласы азамат экен, скрипкага барат экен, каратеге барат экен дешет. Биз аларга айтпайбыз го, а, карачы, тигин ата энеси азамат экен, депутат экен, министр экен дебейбиз го. Саламатсыңар, менин атым Альберт, мен 6-чы класста окуйм. Саламатсыңбы, Альберт. Мен чоңдорду түшүнбөйм. Кача мен кино көрөйүн десем, мен кичинекей дешет. А мусор төгүш керек болсо, мен чоң дешет. Тура айтасың. А мени баарынан да таң калтырат. Эмне үчүн чоңдор өз жоруктарын жаман экенин билип туруп эле аларды баары бир кылышат? Урматтуу чоңдор, келгиле чоңойлу. Алдыңарда тамаша эркек командасы болду. Чоң рахмат. Тамаша эркек командасынын ыраазычылыгы албетте 67-чи гимназиянын эң мыкты эжебиз Мээрим Кубанычбековна эжекебизге ыраазычылык билдиребиз. Кабинет бөлүп бергендиги үчүн жана ата-энелерибизге чоң рахмат деп тамаша эркек курама командасы. Кийинки команданы тосулалы Ош технологиялык университетинин атынан сахнада универсал командасы. Ассаламу алейкум деп кыргыз эли сөз саптайт. Сахнада ошто турганда неге эч ким кол чаппайт? Кабек, келесиң, кече күнү көчөдө баратты. Мен Нурлан байкенин үйүн көрдүм да. Ооба, кылчкасы таш айнар экен го. Ооба. Аялынын аты дагы башкача экен да. Кандай экен? Мээ чайнар экен. Кой, үйүн көрдүңбү? Ооба. Кандай экен? Мындай чоң таш экен да. Ойуп кирип алыптыр. Çınığı mafyalar kanda işteyt. Tardap gelinler mi? Oo. Bermeysin. He, karma. Karmaysın lan. Özün alıp geldin mi? Alıp geldin mi? Unutuk alıp mı? Alıp gelin yok mu ne? Pistiretli bir iç. Ama o bir resim değil bu. Pistiret bu. Dan at. Kaçtı. Urmat bunlar tuşuk bakalım onu şey. Emi görgüle hoştu. Ayavay, ayavay madaniyatlı mafyalar kanda yolu. Basma. Albette.
баягы ура кылып койдум окшойту. Капа болбойсам иште. Тура түшүнүң. Ура эмес бекен. Эм матиячылык. Ишибиз ше. Эм милдет кылыш эмес го, бергенден алыш керек. Өзүңөр алып келдиңер дегенде. Алып келдим. Унутуп койдум. Я. Унутуп койдум. Şu alıp келип аткан элек. Şu жолдо машина салып аткан жерде калып кетиптир да. Ой. А, кечиресиң, нервтен нерв. Мафиячылыкта. Тура түшүнгүлөр, баягыны берген. Эм тура түшүнгүлөр, ушу нерсени атайын силерге алып жүрдүм эле. Пешенеңизге койсом, кытыгыңыз келбей. Жо-жо-жо, беймара кылыңыз, беймара. Беймара. Эм адамдын жүзү ысык болот да, атыш кыйын. Качып койбойсуң арба. Макул качаны, бирок таппай калсаң ал ош базарда болобуз да. А, макул тарс, тарс. Качтык жер. Мектепте англис тил сабагында болгон окуя. Сидон, сидон. Этис. Эчке. Кирүүгө мүмкүнбү? Ушул сөзүңдү англисче которуп айтсаң, анан киришиң мүмкүн. Эчке билбейм да. Не дедиң мага? Кирүүгө мүмкүнбү? May I come in десең? May I come in? Жооп мына мага окшоп, May I come in десең? May I come? А, отур. Сидон, please. Эмек жазгыла балдар. Саламсыз жеке. Өзүн негиз кеч кетилем деп, көчөгө досом бир чал бир машина тар путна сүрүп кетилди. Анан кийин больницага барып кишини каны кетип калган кан берип келдим, отура берейинби? А, ушул сөзүңдү отура берчи, отура берчи. Рахмат. Урматтуу коноктор, Музлобай Тебеберсин улантабыз. Бизде бүгүн өзгөчө конок бар. Ал Кытайга барып кунфу боюнча машыгып келген, ал эми ушундай экенде Кыргызстанга келип жылдыз болуп кетиптир. Ошол мырзанын тосуп алабыз. Садык мырза. Кел. Мен карап тур. Канча удар көрдүң? 4 28 тасын көрбөй калыпсың. Мындай да, эми сиз кунфу боюнча машык келсиз. Ошондон бир өзгөчөлүк бир нерсе көрсөтүп бериңиз. Бир андырстайм. Мен карап турмун да. Эй, ха, ким карыз? Келиңиз, сиз түзөп келиңиз. Келиңиз. Эм мындай да сиздин өтө ырларыңыз популярдуу болуп атыптыр. Ошолордон бир укпайлуу элдерге, көрмөлөргө. Албетте, ар бир ырым менин өзүмүн өмүр баяманы алынат да. Мисалы үчүн кечээ бир кыз менен тааныштым десең, анан тоготпой кетип атпайбы? Ошого жазган ырым бар. Өлүп кет. Рахмат. Алдыңыздарда универсал командасы болуп өттү. Универсал командасы Рашылан Ош технологиялык университетинин жалпы эмгек жамаатына көмөк көрсөткөн досторубузга, акелерибизге, укалерибизге, досу Эмилге, сүйүктүү карындашы Алина жана диджей Залкарга билдиребиз деп универсал командасы. Кийинки курама команданы тосолалы Кыргыз экономикалык университетинин атынан КУ курама командасы. Кутмандуу кечиңиздер менен айымдар жана мырзалар, саламатсыздарбы? Мынакей достор, биз Кыргыз экономикалык университеттен келгендиктен биз келечектеги болочоктогу экономисттерибиз, туурабы жигиттер? Кыйраттын кийинкиде базарда сатуучу болуп иштегендерби? Балдар, мына биздин командада жалаң гана эркектер ойнойт, э? Стоп! Эй, Маша, бул не? Бул Мишка да. Мунун жигитим 14-нө белек кылбады. Тийсең ырдайт, тепсең чапсаң бирдик салып берет, телефон, тамак ашын баарын өзү берет да. Көрдүңөрбү? Жаштырбай. Алышыбыз, турсаңар, турсаңар. Достор, мен бир нерсени байкадым. Биздин команда мындай абдан мамлекеттерге окшош экен да. Мисалы болуп Нурбек. Россия, чоң, кенен жана бай. Атай. Америка, Каратору, Адлет, Кытай, күндөн күнгө үй бүлөсү көбөйө берет. Нурбек, Кыргызстан. Кичинекей,
İyi moğum o güçüne karşı var. Dostlar bu bolsa maşa Mongolia çoğun iyi eştekesi yok. Ya ne çeşitli yok? Cigitim burada. Yeah. 14'ü kalkta cürdün ya. Özün kalkta cürdün. Görü var dostlar. Kırgız'da Mongolia'ya duhu cetet. Eğim nege? Antkeni karşı yok da. Мына ушундай жагымдуу манай менен КЭУ Украма командасы тамашаларын баштамакчы. Кеттик достор. Спорт ордосунда Мирбек Атабеков концерт берип жаткан учуру. Эй кыздар барсыңарбы? Баарыбыз колдоп турасыз э. Кана кыздар угулбай жатат энди өйдө жаткан кыздар. Опа! Ии кеттик баарыбыз бирге. Ии давайте сол жак. Ии опа! Эми оң жак. Опа эми баарыбыз чогуу бирге. Ии кана кеттик. Anamızda dostlar toz olası aldığınızlar da Mirbek Atabekov. Rahmat rahmat Mirlan Bayekov. Kabir sol maktab koyun. Yok gerek yok, gettik tuğandar. Gettik bro. Abdan kızıktu Karida oyunun İspanya'da kaynta oyunu şot. Uşul ele Karida oyunu Kırgızstan'da. Sağam ne oldu? Bratan piçaktı cönüle bir miyisin bi? Oyum sen ken kayaktan bitirin ne aylana ne? Dostlar gelgile görüyoruz magazindi abdan kızıktı talap tonu. Kutur koldu bul tonu. Akça pakça mayda süyde barın sal. Emni meni karıştı et. Araktar salmaysın mı? Ya! Arak değilsin mi? Arak 18 yaştan öde satılat. Sen kaç adasın? 17 de oy ki. Gel hep istelet. Mi? Şakalat. Akça anan. Dur. Çoğul eğen. Ar bir ülkünün tez jardamı arganda işteyt. Gelgile elestetevüs Amerika'nın tez jardamı. Yağanda yaşasın. Alo alo skori. Alo, skori. Ne oldu? Dozum öyle odat. Azı çakırım. Uşul ile tez jardam Kırgızstan'da. Yağanday, jakşı mı? Alo, alo, skori. Kırgızstan'dın tez jardamı. Kırgız tili 1. Ruski 2. English 3. Kayakta English 3. Kayakta dozum öyle odat. Kırgız tili 1. Makul, makul, Kırgız tili. Dozumuzun emni soru odat. Başı 1. Öpküsü 2, grip bolu oru atsa 3. Hemen kayaktan bilem, dozum önüne soru otkan gelin. Hey, toksun, toksun. Rusya sensin mi? Ova, kim bu? Hey, men deriz. Haa, doskaya kanday. Hey, jakşı özün kanday. Hey, bol otte, sen tiye suvarka demes bilen. Hey, uşaqa gir olgan, mayaşka kanday jüret. Jüret, jakşı ile aman esen. Ya, berk itigi, üçüncü dozumuz var mes bile, Nurbek al kanday. Hey, doske, Nurbek öl otpay, gelin kalbaysın be, yo mu? Kırgız tili 1. Ruski. Okey dostlar biz ayağın demine demekçiyiz. Toktu. Toktu otsun. Hey. Cana 3 saat murun Kırgızstan'dan tez jardamın sileri çakırdınlar öyle. Hey. Bir at ola erten ele gelmeysin öyle. Erten? Makul. Hey toktu toktu. Gel bütür öyle ana. Ha. Na aldınız arda KU üniversitede olup gitti aldın. Çok rahmet. КЭУ Курама командасы ырашчылыгын Кыргыз экономика университетинин ректору профессор Камчыбеков Төлөбек Кадыралиевичке билдирмекчибиз дейт. КЭУнун жалпы жамаатына билдиребиз деп КЭУ Курама командасы. Кийинки команданы тозалалы толук форматта Курама команда сахнада позитив Курама командасы. Позитив командасы. Kışta üşüsü, kaygırbay, canı cil bolot, momunday, alkanday cil, ayırtay. Assalamu alaikum dostlar.
позиция дурак. А, гидип келген жаңгычылыңыздар менен. Тарт мурунду. Урмат достор, эшикте суук. Эшикте суук, минус 20. Эшектин башын тырма. Эшикте суук болуп ошого карабай алдыңыздарда ысык балдар. Ооруп калтырбыз, температура болуп ысык балдар. Ооба. Бирок ошого карабай сүйүүбүздү билдиребиз. Кеттик балдар. Everybody! Болду, болду, э? Болду. Шляпу сними. А? Шляпу сними. А. Азиза. Келбеп тири. Уай, кеткиле, кеткиле, кеткиле. Кеткиле, бол. Ал эми азыр Шумкар сүйүүсүн билдирет. Жоем, сүйлөшкөн кызым циркте иштейт да. Циркте? Эй? Циркте акробат. Эй, ушинсең. Болду, болду. Убакыт аз. Урматтуу оператор, кана оператор, кел, бизди тарт. Урматтуу калыстар топ, бизге тарт. Шумкар мурдун тарт. Поэтика болсо баштады. Урматбек, урматбек, жашынла, жашынла. Эй! Эректей бой бергенче теменеде тембри мыкты үн берсин. Барыңызга көңүлдүү кеч каалайбыз. Баса, кана жанагы жашылдар партиясы. Эй, жакшылык, көрүнүп калдың, чык. Калгандар гана. Билбейм. Аа. Алтынбек сени да көрүп атам, чык. Эй, тилер тияк тош керек жүрлөр издейли бат бат. Жүрлөр тияктан издейли, болбой? Биз биякта. Кандай сагы келер? Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Азаттыке кандай жакшысы? Эмнеге сиз быйыл алтын топту албай калдыңыз? Анткени аялалы болгон. Бирок эми аял деле алтындан да турабы? Аял деле алтын да, ооба. Нурлан байке. Нурлан байке. Ал таш жарына барке. Таштандыра байке. Кандайсыз? Эмечи биз деген ушул оюнга даярданыпчы. Глиги машинебизди ломбардка коюп салганбыз да? Ошо машинаны сүйрөп чыгыш керек болот. Э? Жардам бересиз да? Ал кел, бияка жүрөт. Замиречи, Замира болду ошо. Замиречи, сиздин компанияга жаңы слоган. The Fashion дүйнөнү сактайт. Прическа кандай экен? Жакшы экен? Мен Замиречи, мен чачым кандай экен? Бияқта тегістетейін бе? А, бияқта дағы о. Мұндай тегістет, тегістет. Бияқ қалтырып қойым бұ. Бешкен бірлігінде қойыңыз ө, шылғында ө, болды, болды, болды. Руслан байкен, салам алейкум. Немече, сіз мұндай фактура деген білесіз қо? Біз жарым финалға бұл Шумкарға мұндай бакенбард қой ол дегенбіз да? Қандай қылсақ болады? А, бияқ қырайым бұ. А, бияқты қырып, бияқты дағы. Қырып, бияқ қалтырып қойым бұ. Гитлердикинде коюңузчу, уялсаңыз болду, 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 болду. Респект байке, жаңы телефон алып тураганды коюп карабайсың? Тартпаңызчы. Тартпаңыз, тартпаңыз. Тартпаңызчы. Ютубка чыгызып алдым. А, бул кастинг экен, кастинг. А, кастинг. До плюс 2. Ой. До плюс 2 фа. До плюс. До плюс 2. Ак чайникте көк капка, көк чайник так капка. До плюс фа б. До плюс. Кастингке барбай эле койдук. Жомарт байке. Эме? Негизичи мындай сендичи урдап кесечи, соттолбойбу? Жөн эле ыкты токоат, э? Ой. Мына бактыгүл эже өзүнүн жумушунда. Эмнелер жазып атасыз кана? Супер инфого макалалар. А, макала? Эми элестет, эртеңки күнүчү супер инфого макалалар монту чыгып калса. Азамат Баймадов аялын алтын топко алмаштырып салды. Замиреже, эмнеге Шумкарды беш кемпир деди? Руслан Акындуунун өкүл атасы Адольф Гитлер бе? Успей байкенин эң жакшы көргөн ыры. Я всегда с собой беру видео камеру. Эмен. Жомарт Жолдошов. Арбаңыздар.
Neme, ne de koçilim? Ey, biyakta durmay. Oooo, biyakta sarı, baspay sarı. Tamoşoğunun bayisi komandası yol gitti be. Bas ey. Bola bak patam. Tamoşoğun ligası uçacak uakıt az bı. Bas. Bola ey, bas, bas. Sportortonun sahnası uçuncak büyük be. Ey, bol çey bak patam, neli oltas? Neli oltas? Bayisi komandası sahnada bespredel kıldı. Ey, ozun ara gelgenle, töre veresen. Tamoşoğun ligasına söz örekendigi jok bu. Э, мунун барын эмне максат менен айтып атасың? Ушун барын айткандан кийин бактылуу эже бизди жумушка алабы? Я. Албайсызбы? Мэ, бактылуу эже, 4-чү больницада Келдибеков Салянова айткандайчы, жер тоголок, мейл, мэ. Мэ, жүргөт. Актамаке. Уактас. Бирдемге көрсөтүп койгон жетишип койбойлубу? Элбек, бир тамаша. Бир тамаша. Бир тамаша. Yes, yes, yes. Өзін сыйлаған эстрада жылдыздары жанду үн менен концерт берүүгө өтүштү. Мына дал ушундай концерттердин биринде Мирбек Атабеков бир эмес бир нече ырларынын сөзүн унутуп калыптыр. Ба, келиңиздер, урмат достор, кол чаап колдо турабыз. Кийинки ыр сүйүшкөндөр бир гана сиздер үчүн. Кыздар, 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 сөздөр унутуп калды. Жардам бергиле. Жылмайып мени карасаң. Эстедим. Жылмайып мени карасаң. Жылуулук сезим ардайым сезилет. Жүрөгүмдө сен жаралсаң. Кубанычка батып Uçağıma gelçi canım seni siyem çın yüreğimin gözlerine canım seni siyem çın yüreğimin kurbe kalsam sağınam yüreğimden darısı gönlümden barısı cağımdı göz karışın yüreğimi çıcarışı Басейн! Гол, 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 эй, гол, гол, анан! Жалгыз бардыңбы? Анан отурдуңбы? А, эстедим, эстедим, эстедим. Мен гүлгө жалгыз барып байыр алдым. Тургуздум махабаттын байдубалын. Татал жолдо Dolondun kanatımdı kayırıp aldın Çaştı Özün beni çürsün canım Caraşıp bugün dördüm bari Hal olan kon sesimleri Ulan mulan күчөп барат Элестете албайм Өзүмдү сенсиз өткөргөн бул өмүрдү Өмүрүмдө сен Көңүлүмдө сен Ырларымда сен Оу-оу Жаны Бул жаңыр Сөздөрүн деле билбейм жаңыр жаңыр Жаңы жаздырам Эгерде бул Игит Аслан эле бе? Күйөрмандарга арнап ырдап коюла кеттик э. Сиздердин жылмайыңар жүрөктөрдө сакталат. А биздин тамаша ошол жүрөктөн арналат. Көңүлүбүз өмүрбүз өзүң менен ай-ай Асманда толуп турган айдай
3 жыл мурун Урматты Казактар то өзүңүздөрдө болсо керек, туптура 3 жыл мурун кышкы фестивалда позитив коммунасы дебют кылган. Бүгүн бизге 3 жаш болду. Бүгүн биздин туулган күнүбүз. Позитив командасы. Биз баарыңар үчүн эмес, биз ар бириңер үчүн ойнойбуз. Колчалар урматтанар. Тулган күнү позитив командасы. Ал Эмдин райондук маданият үйүнүн администрациясына Исхак Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетине Аизага, Алтынайга, Баястан Абдыкадыровко жана Диджей Титого жардам берген досторубузга, ата-энелерибизге колдоп келген көрөрмандарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Тамашоодо позитив, демек позитивде тамашоо демекчи. Мынакей бардык командаларды колчолор астында тосуп алмакчыбыз. Тамашоо лигасынын баш көнөктөштүн баары ушул жерде. Албетте, калыстар тобу чечкенче бизди конокто. Башында айтып кеткендей эле Сокулук балдар үйүнөн келген конокторубуз бар. Сокулук балдар үйүнүн жетекчилеринин бири Алмаз мырзаны колчолор менен тосуп алалы. Келиңиз Алмаз мырза. Колчолор менен достор, биздин Сокулук балдар үйүнүн жетекчилеринин бири Алмаз мырза. Келиңиз. Колчолор менен достор. Келиңиз Алмаз мырза. Бир эки сөз балким. Бир эки ыр. Тамаша. Так, саламатсыңарбы, урматтуу көрөрмандар жана катышуучулар. Сиздерге бүгүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Өзгөчө эрмекке да чоң ыраазычылык билдиребиз. Биздин балдарыбызга эки кубаныч тартылады. Бири бияка келип силердин тамашаңарды көрүп аябай кубанышты. Ал эми эрмектин личный коног болгону үчүн эки эсе кубанып турушат балдар. Ушул ыраазычылыкты билдиребиз. Жана ошол менен эле биргеликте ушундай кайрымдуулук кылып биз биринчи эле конок эмеспиз, дайыма чакырып турушат. Эрмек өзү дайыма чакырып турат жана ошол менен биргеликте ыраазычылыгыбызды бул муслим биз жамаатына дагы кошо ыраазычылыгыбызды билдирип кетебиз. Бул балдарга кубаныч тартуулап турганыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Силерге буларды кандай бүгүн кубантып сүйүнткөн болсоңор, силердин үй бүлөңөргө дайыма Аллах таала дагы кубаныч тартуулап турсун. Рахмат. Айтканыңыз келсин Алмаз мырза. Анан Сокулук балдар үйүнө албетте дагы бир чакан кубанычыбыз бар. Албетте Кубанычбек Абдамитов аттуу патриот мырза экебизден могул түстүү телевизор чоң, анан могул жерде канцтоварлар Сокулук балдар үйүнө. Кубанычбек Абдамитов агайыбыздан бөбөктөр сиздер үчүн жакшы окуула. Келиңиз, оюбуз менен бөлүшөлү. Азамат Байматов, микрофон сизде. Кутмандуу кечиңиздер менен айымдар жана мырзалар, жалпы тамашоо лигасынын көрөрмандары. Эң негизги биринчиден майрамыңыздар менен, традиция боюнча жаңы жыл кышкы фестиваль менен башталып атат. Бүгүн мага белгисиз жаңы командалар бүгүн ойнодуңар, ошондуктан баардыгыңыздар биринчиден ийгилик каалагым келет 2014 жылы. Алдыңкы күндөрүбүздө жарым финал, финал, жай фестивалдар, 7-нчи сезон буюрса башталат. Ошон үчүн баардыгыңыздарга силерге ийгилик. Жана өзүм бүгүн кичинекей белеги менен келдим эле. Бүгүн менин оюмча калыстар тобун баардыгыбыз бир чечим менен чечтик десем болот. Евраш менен Элестет командасынын Данияр деген жигитибизге менин оюмча бүгүн эң мыкты оюнчу деп ойлойм. Ошондуктан эми бул сиздин жеке оюңуз албетте. Калыстар тобун оюн айтпай туралы. Колчолор, Азико спорт дүкөн тармактан эксклюзивдүү кийимдер анан айынга. Кудай колдойт деген ушу да, Азамат колдойт. Ошо, баардыгыңыздарга, жалпы кыргыз элибизге тынчтык, чоң тазим. Чоң тазим, э? Чоң тазим экен. Рахмат, рахмат. Келиңиз.
Таш чай нарбай кевеске колчолар. Атырап колчабаса то чайнап таштайт. Келес. Балким агай, Украинада ушуна колчолар болгондо биринчи орунду алмаксыз. Ким билет? Келиңиз агай. Эмне дейсиз? Да бир жолу кутмандуу кечиңиздер менен айтып кетебиз. Эмне дейсиз? Бүгүнкү Азамат мырза айтып кеткендей, албетте бардык командалардын баары биз мыктыбыз деп айтылат. Анткени ар ким өзүн кылган аракети ошол өздөрүнүн кылган иштери, эмгектери өздөрүнө ыйгарылат да. Буга чейин да тамашалоо катышуучуларын абдан көп эле көрүп келгенбиз. Бирок бул жерге ким катышып ошо калыстар тобуна катышканга биринчиден Эрмек сага рахмат. Бул жерге келип теледен көргөн башка, бул жерден көргөн башка экен да. Азыр кандай бул жерде өзүп, өнүгүп келеаткан жаштар албетте жок эмес деп айта алабыз. Эмне дейсиз, баарыңыздарга жакшылык, ийгилик. Рахмат. Сизге да ийгилик. Стилист, дизайнер Замира Молдошева. Кечиңиздер менен мен ойлойм, биякта ар бир катышуучу, ар бир бала, ар бириңер аябай толкунданып көпкө даярдандыңар. Эң биринчи мен менен залдагы макул болот болуш керек. Баардыгыңарга рахмат, силердин аракетиңерге, ар бириңердин аракетиңерди биз билебиз. Күндөп түндө издендиңер, иштендиңер, азаматсыңар. Кудай буюрса мына 6-нчы сезондо чын эле жаш муундар, жаңы поколение өсүп атканы мына силер дагы далилдеп кеттиңер. Эми муну деген конкурс деп коет, бирөө утат, бирөө утулат. Ошондуктан мен өзүмө жаккан кээ бир командаларды айткым келип кетет. Мисалы үчүн кыска форматтан мага Азми командасы аябай жакты. Азаматсыңар, силердин потенциалыңар чоң экен. Андан сырткары толук форматтан элестет Евраж. Азаматсыңар, эми аябай жакшы даярданып турсуңар. Ротанын потенциалы аябай чоң. Бирок бүгүн кичине убактыңар жетпей калган окшойт деп түшүнүп калдым да. Андан сырткары айрыкча жана Натстандын Анна Семеновичи аябай жакты. Тамаша эки эми силер биздин көзүчө жок чоңоюп келатасыңар, буюрса азаматсыңар, силер дагы аракет кылгыла ушу эме чемпион болгонго. Андан сырткары вот универсал гейминг командасы, буюрса Аскар Акаевичти көрөт болушуңар керек, силер дагы ушинтип суранып отурсаңар келет болуш керек ал. Эми позитив азаматсыңар, аябай жакшы даярдан турсуңар. Баарыңарга рахмат, аракет кылганыңарга баарыңарга ийгилик. Рахмат, айтканыңыз келсин. Бактыгүл Сокошова, Супер КГ порталынын директору, келиңиз. Кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүнкү жаңыдан чыккан сахнага, жаңыдан чыккан командалардын тушоосу кесилген менен алгач куттуктап кетейин. Жакшы тушооңор ийгиликтүү кесилди окшойт. Баардыгыңарды куттуктайм. Негизи айтып өтпөдү эле, чынында 6-нчы сезондо өздөрүн жаңы көргөзгөн командалар бар, жаңы жылдыз болчу оюнчулар бар экен. Ошонун баардыгын көрүп бул жерден аябай кубанып отурдум. Андан кийин бүгүнкү күндүн тартибинде кандай болду? Жакшы, мага аябай жаккан, аябай кубандырган тамашаны мен элестет менен Евраж биригип ойногон команда аябай жакты. Силерди буюрса Кудай да колдосун, көрүүчүлөр да колдосун. Ошондой эле Кыргызстанга Анна Семенович келсе кандай реакция болорун бизге көргөзүп берди Натстан командасы. Рахмат, аябай жакшы болду. Ошо көз алдыбызда
чоңоюп келе жаткан тамашарики. Бүгүн өзгөчө жактыңар, силердин анонимдүү клубуңар өзүнчө бир кооз болду, ушундай күлкүлүү болду. Рахмат силерге. Универсал командасы силер ноунеймсиз эле жакшы команда болчу дайсыңар. Кайсыл жерде турат? Көрүнбөйт. А, универсал. Ноунейм болбосо деле жакшы команда болуп бересиңер. Силерди кийинкиде мындан да сонун оюн күтөбүз. А, рота силерге болсо жакшы бир ойду таштап кеттиңер. Коомго да кереги жок, жоокерлер туура ошол тамашаңар ойлондурду болуш керек. Негизинен ал эми баардыгыбызды жыйынтыктап кеткен позитив командасы баардык тамашаларыңарга күлүп, каткырып, аягында ушундай боор эзилгенче күлдүк. Рахмат баардык тамашаларыңарга. Рахмат Бактыгүл. Өзгөчө каткырганыңыз үчүн рахмат. Патриот режиссер Руслан Акун, колчолор мадандар. Рахмат. Рахмат, саламатсыздарбы? Мен бүгүн биринчи жолу келип, калсар тобунда болуп, мен үчүн ушул кече аябагандай шаңдуу, көңүлдүү өттү. Көп-көп таланттар бар экен. Биринчиден ушул демалыш күндүн кечесин ушундай сонун белек мага арнаганыңарга чоң рахмат. Ушундай жаш балдарга кошулган, ушу отурганда мен өзүмчө кутуума сүйүнүп, даже сүйлөбөй калдым да. Ошо рахмат. Рахмат сизге. Ар дайым отуруп туруңуз. Отуруп кетсеңиз болот. Улантабыз Жомарт Жолдошов. Келиңиз. Арбаңыздар, урматтуу тамашачылар жана көрөрмандар. Албетте майраңар менен баардыгыңарды калыстар тобун силерди да куттуктайм, көрөрмандарды да куттуктайм, тамашачыларды силерди өзгөчө куттуктайм. Себеби бул майрамдын өзөгү бир өткөн уруу силерсиңер. Албетте кечэ дагы Рысбек Байке белгилеп кетти, кубандырган нерсе бул тамашонун өсүп келаткан жаңы муундар болуп атат. Чынында эле абдан кубандырып атат. Кечеден бери бир топ эле толкунданып атам бул маселеге. Экинчиден кыска форматта чыккандардын арасынан бүгүн чынында эле Азми абдан сонун чыктыңар. Бул дагы болсо алдыга кадам таштаганга бир топ бир жакшы силерде себеп бар экенин белгилеп турат. Албетте андан тышкары дагы белгилегим келген бул Гемин командасы. Мен жеке оюм боюнча келечегиңерге биринчи келсеңер дагы абдан бир жакшы деңгээлди кармадыңар. Кудай буюрса жакшы иштесеңер алдыга жылат деген бир оюм бар да. Жакшы ийгиликтер менен силерди күтөбүз. Толук форматта башаты абдан сонун башталды. Мен оюмча ийгиликтүү дуэт болду. Кандай улантасыңар билбейм, бирок абдан сонун чыкты. Чынында эле абдан сонун болду. Кол жагып койсоңуз. Оюндун жыйынтыктаган позитив командасына абдан катуу кол чабуулар. Азаматсыңар, мен ишенишимди актаңар. Ал эми рота командасы, билбейм, кышуу деле болгон жок жакында, же эмне болду, себебин биле албадым. Же болуп аткан реформалар ошондой терс таасир берди, күткөн нерсе бир аз башкачараак болчу. Эмне себептен министр обороны өзү колдоп атат, коргоо министри өзү колдоп, полковниктер коргоп атат. Деңгээлиңер бийик эле силердинчи, бирок бүгүн бир аз болду. Ошондуктан жигиттер аскерди көрсөткүлө, кандай бизде офицерлер бар экен. Күтөбүз. Дагы жакшы маселе менен бүгүн өзүн көрсөткөн бул универсал. Бүгүн бир топ алдыда болдуңар. Силердин устатыңар менен бир болгон себеппи же өзүңөрдүн ачылууңарбы же жаңы жылдын башталышыбы билбейм, бирок бүгүнкү оюнуңар абдан жакшы болду. Нацстан командасы силерден да жакшы чыкты, чынында эле белгилеп кетти. Бүгүнкү оюнда мага өзгөчө чаккан команда албетте НКБ жакшы выступать эттиңер, бирок эң жаккан команда мага тамашарик болду. Албетте элибизге тынчтык каалайбыз, баарыбыз ушундай шайырдуу, көңүлдүү, жакшы маанайда бололу. Кыргызстандын алдыга өнүгө берсин, өнүктүрө бергиле, жакшы жылы бергиле, үй бүлөңөр да тынч болсун, аман болуңуздар. Чоң рахмат. Чоң рахмат.
Рахмат жомарт сизге мына кыска нуска. Ой, мен билиш кетти. Респект Жабиров айкебиз, келиңиз. Ассаламу алейкум спорт ордосу. Мен бул бизден кече айтып кетишпеди, чёрный кассада отургандар депчи. Ошо чёрный кассада отурган менин шериктерим бардыгын тактап-тактап айтып кетишти. Мен буларга кошулам негизи. Мен эмнени айткым келет? 23 команда тең, силерге сөз жок. Эң башкысы адамда, ар бир адам үчүн убакыт. Биз азыр ушул залда отурган көрүүчүлөр менен калыстар тобу өзүбүздүн 2,5 саат өмүрүбүздү жакшы нерсе менен өткөздүк. Күлдүк, жакшы позитивдүү көрсөтүүлөрдү, номерлерди көрдүк. А бирок силер ушул 2,5 сааттык нерсени бизге тартуулайбыз деп бир айлап 15 күндөп силер өзүңөрдүн алтындай эң кымбат убактыңарды жоготуп даярдандыңар. Ошонун үчүн силерге кол чабылар. Кыскасы, баарыңарды куттуктайм, баарыңарды жакшы көрөм. Айтсам болот? Мен да жакшы. Келиңиз. Жыйынтык, Рысбек аке, эң мыкты оюнчу. Эң мыкты оюнчу кой десем болбой, Азамат биздин инибиз ыйыла берди. Ошон үчүн Мотуев Данияр. Ожалар. Ожалар, эң мыкты оюнчу. Бул сизге дагы албетте Шоро компаниясынан. Аха. Мотуш мырза келиңиз. Колчалар достор. Эң мыкты тамаша. Биз эң мыкты тамашаны экиге бөлгөнү туура келди. Ал жактан кандай бөлүп бересиңер, өзүңөр карап көрөсүңөр. Мыкты тамашага бизде калыстар тобунда 2 айым отурат, бирок 2 айымга тең бир эле тамаша жагыптыр да, Анна Семенович дегенчи. Мен таң калдым шугачы. Эмнеге таш чайнарга жакпайт ал? Эмнеге Азаматка жакпайт? Көрсө экөө тең аялы залда экен. Ошон үчүн нацтан жана тамаша эреке. Кочолар. Нацтан тамаша эреке, эң мыкты тамаша. Куттуктайм айтик бул силерге. Тойбостон жеп, акырынан чоңоюңуздар. Нацтан командасы, бул Нацтан командасына жана келиңиздер. Семенович. Ай Семенович. Кел, кел эле да. Жап, жап тот. Аха. Жана эң мыкты командага албетте диплом белектер менен биргеликте мына бул жерде Бирбол партиясынан жакшылакай ноутбук берилмекчи. Келиңиз Рысбек аке. Кимиси мыкты болду? Сөз жок. Бардыгыбыз бир добуштан позитив. Олчалар. Кутайбыз. Позитив курама командасы. Эң мыкты команда. Келгиле. Бирбол саясий партиясынан сиздерге ноутбук, кудай буйурса, звукачка. Бул тойбоз Шумага. Шума. Келиңиздер. Шоро легенда келиңиздер. Бул сиздерге жигиттер. Чоң рахмат. Урматтуу калыстар тобу сиздерге терең таазим. Балдар үйүнөн келген бөбөктөр сиздерге рахмат. Жакшы көрүңүздөр албетте тамашоону сонун телевизордон. Ал эми бардык көрөрмандар сиздерге да ыраазычылык билдиребиз. Тамашоонун көрөрмандары эң мыкты көрөрмандар, көз тийбесин. Кудай буйурса 5-чи мартта Ак Калпак клубунда жолугушабыз. Чоң рахмат. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Алга тамашоо, алга Кыргызстан.